Уақыт деген не? Бұл күндін түнгі, түндін күнгі болған қимылы. Уақыт ылдамдық сымал, уақыт шамал сымал. Уақыт бұл өнігі. Уақыт өтіп жатады. Бірақ система ошол бойдан тұрады. Қачан система бірдіктіу механизмде іштесе, ал саат сымал жұмыш атқарады дешеді. Ошол механизмді чоғылту кез келді. Алдыға ұмтылуға уақыт келді. Садыр Жапаров. Келечекке қызмат. Токтогул атабыз кезегінде қанды Кудай ұрарда қалқына жаман қас болот, байды Кудай ұрарда дөөлөтүнө мас болот дептир. Калк башына келген адам биринчи кезекте элди жерди ойлоп чындыкты көрө билиши керек. Мен да шайлоо алдында туруп сиздерге буга чейин чындык деп келгенде эле өмүрүм өткөнчө мекенимдин кыргыз элимдин ата журтумдун амандыгы гүлдөп өсүш үчүн күрөшүп өтөм деп дагы бир жолу айтар элем. Жыштык жырына байланыштуу өкмөттүн аппаратынын бөлүм башчысы кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук комитетинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, айрым мамлекеттик органдардын жана өкмөттүн аппаратынын кызмат адамдары тарабынан радио жыштыктарды сатып алуу, сатуу боюнча келишим түзүүдө жана аларды пайдаланууга лицензияны кайра берүүдөгү коррупциялык фактылар боюнча иликтөө жүрүүдө. Анын алкагында 15 декабрда өкмөттүн аппаратынын жетекчисинин биринчи орун басары рангындагы коргоо, укуктук тартип жана өзгөчө кырдаалдар бөлүм башчысы кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Белгилей кетсек, 2017 жылдан бери өкмөттүн аппаратынын коргоо, укуктук тартип жана өзгөчө кырдаалдар бөлүм башчысы болуп Араев Азамат Муратович иштеп келген. Азырда өкмөттүн сайтында аталган бөлүмдүн жетекчиси катары көрсөтүлүп турат. Булак репортер. Москванын метросунда толгоосу башталган кыргызстандык келинге жардам берген полиция кызматкерлери ал төрөтканадан чыгып жатканда гүл көтөрүп барып абалын сурап кетти. Бул тууралуу Россия Ички иштер министрлигинин Москва боюнча башкы башкармалыгы Facebook баракчасы аркылуу кабарлады. Келинге көз жарууга көмөктөшкөндөр полициянын улук сержанты Олеся Полякова менен прапорщик Алексей Орлов экени жазылган. Эске салсак, 11 декабрда кыргызстандык кыздын метродо көз жарганы, аны полиция кызматкерлери төрөтүп алганы айтылган. Ошол эле күнү элчиликтин юристи Москва шаарынын саламаттык сактоо департаментинин номер 29 клиникалык ооруканасына барган. Төрөт экстремалдык шартта болгонуна карабастан, ымыркайдын ден соолугуна зыян келтирилген эмес. Көз жарган аялдын туугандары келин ымыркайынан баш тартты деген маалыматты төгүндөшкөн. Булак Спутник. 15 декабрдын 16-сына караган түнү Айсулуу Тыныбекова күрөш боюнча дүйнө кубогунда алтын медаль алды. Финалда кыргызстандык кыз латвиялык Анастасия Григорьева менен беттешип 14-0 эсебинде жеңип алган. Тыныбекова бул кармаштарда күү менен кирип жакшы көрсөткүчтөрдү жаратты. 9-0 эсеби менен кармаштын биринчи этабында эле медальды алып кетти. Кармаштан кийин Тыныбекова жеңилип калып ызага муунган Григорьеванын далысынан сылап жубатып жаткандыгын байкоого болот. Айсулуу кармаш учурунда атаандаштарына урмат менен мамиле кылып, зарылдыгы жаралса медиктерге да кайрылып турган. Айсулуу Тыныбекова дүйнө кубогунда толук үстөмдүгүн көрсөтүп, жалпы эсеп 47-2 түзүп, Тыныбекованын пайдасына чечилди. Булак Спутник. Бишкекте ири суммадагы четелдик жасалма валюта менен 51 жаштагы киши кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, шектүү кылмыш жаза кодексинин 225-беренесинин 2-бөлүгү акчаны же баалуу кагазды жасалма жасоо боюнча кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Сотко чейинки териштирүүнүн алкагында 14 декабрда колго түшүрүлгөн. Анын жанынан ири суммадагы жасалма АКШ доллары табылган. Табылган четелдик жасалма валюта жогорку сапатта болгон жана атайын таркатуу максатында жакынкы чыгыш өлкөлөрүнүн биринде даярдалганы айтылды. Кармалган адам УКМКнын тергөө абагына киргизилип, тергөө жүрүп жатканы маалым болду. Булак элдик медиа. Аксай районунда коридордо окуп жаткан балдар жыйындар залында окуп башташат. Бул тууралуу Жалал Абад облустук усулдук билим берүү борборунун башчысы Акылбек Токтосонов билдиргенин өкмөттүн Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка караганда Аксай районунун Мукур айылындагы Алымкулов атындагы мектептин окуучуларына шарт түзүлөт.
Мукраилындагы жаңы имаратынын курулушу 2018 жылы башталып, кийин токтоп калган Алымкулов атындагы мектепте бардык класстар салтуу билим берүүгө өткөндүгүнө байланыштуу класстар жетишпей, бир класстын окуучулары коридордо окуп жатат деген маалымат боюнча тактоо жүргүзүлдү. Эми аларга сабак мектептин жыйындар залында улантылат. Бул кадам окуу процессин үзгүлтүккө учуратпоо максатында жасалды деп айтылат маалыматта. Буга чейин Турмуш басылмасы Алымкулов атындагы мектепте класстык бөлмөлөрдүн тартыштыгынан окуучулар коридордо окуп жатканын жазган. Булак Турмуш. Бишкек Ош жолунда автоунаа жардан кулап 3 адам жабыркады. Бул тууралуу репортерго Жалал Абад облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнөн кабарлашты. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы кечээ 15 декабрь күнү саат эртең мененки 9:00 чамасында Кара Көл шаары аркылуу өткөн Бишкек Ош унаа жолунун 404 чакырымында болгон. Анда Mazda Demio жеңил унаасынын айдоочусу рульга ээ боло албай, унаа жолдон чыгып жардан кулап кеткен. Жол кырсыгынын натыйжасында 3 адам жеңил жаракаттарды алган. Булак репортер. Кыргызстанда соңку суткада илдет 241 адамдан аныкталды. Бул тууралуу штабтан кабарлашты. Бир сутка ичинде ковид жана пневмония катталган жаңы учурлар аймактар боюнча Бишкек 73, Ош 13, Чүй облусу 55, Ош облусу 22, Талас облусу 6, Нарын облусу 3, Ысык Көл облусу 38, Жалал Абад облусу 19, Баткен облусу 12. Бүгүнкү күнгө чейин жалпы 78151 адамга вирус жуккан, анын 71270'си кайтты. Ал эми акыркы суткада коронавирустан бир жаран каза болду. Республика аймагында бүгүнкү күнгө чейин 1317 киши илдеттин курмандыгы болду. Президенттикке талапкер Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановдон баш коргоо чарасы өзгөртүлдү. Эми ал бүт өлкө боюнча эркин жүрө алат, бирок чет элге чыга албайт. Бишкек шаардык соту 16 декабрда ушундай чечим чыгарганын адвокаты Чынара Жакупбаева билдирди. Курсан Асанов 2019 жылы Чүйдүн Койташ айылында мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясында кызмат абалынан кыянат пайдаланган деген шек менен айыпталууда. Андан тышкары 2020 жылдын октябрындагы парламенттик шайлоодон кийинки башламандыктарга байланыштуу козголгон кылмыш ишинин алкагында да күнөөлөнүүдө. Буга байланыштуу Курсан Асанов үй камагында болчу. Ал 2021 жылдын 10 январында өтө турган президенттик шайлоого талапкер катары катышып жатат. Үгүт иштери 15 декабрда башталган. Президенттик кызмат үчүн 18 талапкер ат салышууда. Оштун Ерим футзал клубу жоюлду. Бул тууралуу Кыргызстандын футзал ассоциациясы Инстаграмдагы баракчасына жарыялады. Маалыматта пандемия шарты футзал тармагына да таасирин тийгизгени, клубдун оюнчулары жогорку лигада ойноп жаткан башка командаларга өткөнү айтылат. Оштун Ерим клубу жана Спартак Бишкек 2020-2021 жылдагы сезондо ойнобой турганы маалым болду. Ерим футзал клубу 2016 жылдын февраль айында негизделген. Булак Маралафым. 13 жаштагы кызды зордуктады деп айыпталган адамдарды актаган Тоң районунун судьясы Сабыр Содонбеков бир кезде өзү мектеп окуучусун зордуктаган. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Ирина Карамушкина Facebook социалдык тармагындагы баракчасы аркылуу билдирди. Анын айтымында судья тарабынан зордукталган 9 класстын окуучусу эркек бала төрөгөн. Менин билдирүүмдү генпрокурорго расмий кайрылуу катары кабыл алып каттооңуздарды өтүнөм. Мен коркусунан бул сот өзү дагы түптө 9 класстагы кызды зордуктап, ал кыз төрөгөнүн билип калдым. Аны тез арада камакка алып, иликтөөнү башташ керек. Азырынча адамдар ач кайрылуудан коркушууда деп жазган депутат. Белгилей кетсек, 11 декабрда Тоң райондук соту 13 жаштагы мектеп окуучусун зордуктоого шектелген 2 адамды актаган. Бир гана айыпталуучу 7,5 жылга эркинен ажыратылган. Бирок далилдер болгондугуна карабастан сот ага жеңил беренени колдонуп жазасын жеңилдеткен. Кыздын туугандары аларды 2 жылдан кийин эле эркиндикке чыгып кетет деп нааразы. Кыргызстандыктар социалдык тармактарда Тоң райондук сотунун судьясы Сабыр Содонбековдун 13 жашар кызды зордуктады деп айтылып жаткан 2 адамды актаганы боюнча териштирүү жүргүзүүнү талап кылышууда. Булак Кыргыз Тудей. Thank you.